Чыныгы эркек эмне кылыш керек? Чыныгы мырза, жигит, эркек эмне кылыш керек? Барбы жооп? Эмне кылыш керек айтчы? Биринчиден, үй куруш керек, терек өстүрүш керек, анан үчүнчү эмне? Бала өсүрүш. Бала болуш керек, э? Нормально, короче, кимге эмне керек болсо, ошону айтат окшойт уже. Дагы барбы? Чыныгы эркек эмне кылыш керек? Рустамдан башкасы. Сен менин уже тоюмда экинчи, үчүнчү жолу болуп калдың, сен билип калдың уже. Башкалардан барбы вариант, жигиттерден? Чыныгы эркек эмне кылыш керек жашоодо? Сөзүнө туруш керек дейт, туура айтат, жакшы. Дагы барбы? Сабыр кылыш керек дейт. Чыныгы эркек менен туруп, аялына айтпай чыгып кетет. Вай, эже, беркең, басың, басың, эже, басың, басың. Бияка көп чыгаш керек эмес. Эжем окшошторду, бирок жоопту толук айтайын, эжем айтты. Чыныгы эркек эртең менен туруп, аялга көрүнбөй кетип калыш керек бир жака деди. Мен, а, сиз ушуну айтайын дедиңиз беле? Мен айтайынбы чыныгы жооп, окшош эле. Чыныгы эркек эртең менен эрте туруп, бети колун жууп, эч кимге көрүнбөй, технично өзүнүн үйүнө кетип калуу керек. Ооба, ушундай. Рахмат, эжеңизге колун чабуулар. Мен бир эки окшойт десем, эжемчи башкача айтып койду го. Дагы эле мен силерди алаксытып атам да, эми олар кийип бүткүчөчү. Алдап тургула дедим, алдап тур силердин ичинен. Дагы бир суроо. Адам баласынын мээси канчага бөлүнөт? Ким билет? Адам баласынын мээси, кол көтөрөбүз. Алтыга бөлүнбөйт. Экиге де ким айтты? Кандай болуп бөлүнөт, апа? Мээлүү, мээсиз эле адам барбы? Бирок кыйла жакындады. Эжем өзүнүн вариантын айтып койду да. Экиге бөлүнөт. Иштеген мээ, иштебеген мээ болуп. Ушундай, короче. DJ красавчик, вообще бомба. Музыкалар сонун экен го. Ой, Дарыгүл эже, болдуңуздарбы? А, дагы бирдеке айтып турайын силерге. Мени колу кылабыз, мен калыптан айтып беребиз. Мен тамадамын экен.